интернет сайттарына жарыяланган маалыматтар менен тааныштырып студияда шеркул турганбаев саламатсыздарбы баткен облусунун прокурору анарбай мамажакыповдун киши колдуу болуп өлтүрүлүшү коомчулуктун үрөйүн учуруп койду анткени прокурор деген катардагы эле жаран эмес да ал деген коопсуздукту көзөмөлдөгөн бир облустун прокурору болчу демек бул окуя албетте резонанстык мааниге ээ десек болот ал эми сайрандоо уюштурулуп андан кейін прокурордун мыкаачылык менен өлтүрүлүшү алдын ала пландалған ишпи деген күмөнсүнүү пайда болору тұрған иш Емі мунун аяғына чекетті эпке келтірер күч түзүмдөрү бар дече. Ошенцияда көз қыстыға чаптап ишти узакка создуруп жиберүүдөн алыс болушса оң болмок қандай болгон күнді да бұл коогалаңдуу оқиядан жалпы эл қалғаны жақшы жакшы емес. Негізде бес беспределге белчесинен батқан тармақты тазалоого мезгіл жетті анын үстіні қызматына чиреніп, қалағандай тайраңдап кеткендері баткенде эле емес, аймақтарда аймақтарда да тол тұра. эле чекеден бұлғып шығат. ушундай кесирлүү адаттардан арылтууга өткірбектін дымағы жетеве деген суроо сөзсіз қойылады. Бұл туралы генгері өзінші геп қылуға уақтысы келеді. Қандай болған күнді да президенттің кубаттуулугу атом бомбада екендігі таласыз. маселен алмазбек атамбаев президент болып тұрғанда парламенттегілер қыпылдап тураар эле эмне деп кошомат айтаарын билбей мажүрөө фракцияның лидерлері болсо жагалдануунун рекордсмендері болушкан ошол бақыт бакыт төрөбаевдин кылыктарын унута элек чыгарсыңар эми болсо ал уағын унутуп башқа кишинин арағын чаба баштады Анткене чымындай жанын чырқыратқысы келбейт чынбы азыркы президент парламентті баш көтірті қойбастығын анықтады. Шықмаматовқа, Масалиевке, өмүркуловго Батырбековқа окшогон дөө шаалардын желин чыгарып койбосо көөп кетэрин тұрып, туруп эки кончун бир кончко жайғаштырып салғаны даана байқалып тұрады. антпесе хаоско көмүлүп кетерін парламенттің ішіндегі авалды жақшы түшүнгөндөр жұрт басшыға айтып тураары деле жашыруун эместир Тоғы этэеэрин айтқанда фас деген команда берілгенде мен мындамын деп деген тұрағадан қайсы кудурет чыкмак эле Ақиқатында парламент мұрдағы калыбынан да аша чаап кетип жатқаны алақанға салғандай көрініп қалды. чөнтөк парламенттин эки жүздүүлүгүнө қалқыбыз тойып бүтті. Бұлар елді жырғатпай деп тақ кесе айтып койсок шок болып кетишпестер анткени құлақтары мындайга алдағача качан бышып калбады баса екі күн мұрдаға экстер болған жолы да парламенттің кемчіліктері, депутаттардың көп экендиги жаңыча көзғараш керектеге туралы президентке айтышты тилекке каршы ушундай қалыпта кете беришсе парламенттик өлкө болушубуз күмін. Ошентіп жүріп, қайсы бер маселе ұнытта да қалды. мисалы айтматов атындагы сыйлықтың тегерегинде қанша ызы чуу болды елі анан эле кеп шадиевдин четке кетип калгандыгына өтүп кетип негизги каарман жогорку кеңештин бөлүм башчысы арсен закиров менен эч кимдин иши деле болбой калгандай болду ал байкуш эмне аскарбек шадиев кайра бир келгенче сизодо жата береби дегенде ойлор келди көрсө андай деле эмес экен көп өтпөй шадиевдин иши боюнча сот башталып ал жерде да закировдун карааны жок болуп чыкты биз атайын иликтөө жүргүзүп кызыктуу бир фактыларга дуушар болдук биринчиден арсен Закеровтың соты ызы чуусуз бир топ мезгил мурдайлы башталып сентябрда биринчи май райондук соту тарабынан чечим да чыгарылыптыр иштин баардык жагдайларын эске алып аны муну иликтеп райондық сот закировду 5 жыл шарттуу түрдө камоого өкүм чыгарыптыр соттун материалдарына ылайык ал күнөөнү мойнуна тара кимди кантип алдаганын Башқа чайтқанда бұл ішті қайсы жол менен ишке ашырганын айтып бериптир анан ал чечімге прокурор доо келтіріп, бішкек шағардық соты чечімді өзгөртіп, атка минер алты жылға кесіліп, мүлкүн конфискациялаптыр Екі соттың чечіміндегі айырманы қантип түшінсі болады. ал эле емес, закиров 30 мін долларлық зиянды сұрақ башталған башталган биринчи күнү толук ордуна Елге берген куруттан неге мені куруткан деген ел ішінде нақыл кеп бар анын сыңарындай тизмеге ылгабай эле баарын киргизип салыптыр маселен игорь Чуденовтың қандайча өкмөт башчы болып қалғанын кім билбейт бары еле аны қадемке максим ошондой даражаға жеткирип қойған. Анткені кадрлар мәселесін ошол жігіт қалған. қалған жылқа миң парламенттік бешинчи игорь мырза бир болды ермешіп депутат болған анын жол жобосун қылбаса балейіні мандат алат беле миңдеген доллары бар үшін қатарға катарга қалғанын калганын көрүп турбадық па. тилекке қаршы езелікке қыңыр иштери үшін мандатынан қол жууду ошондой каарманды кеңешин береттеп деп ажоунун маанилүү ғушысына қошып қойғыны көпчіліктен ічін жылытпады тескерисинче қыжалат қылды. ансыз деле чуденов укмуштай идеяларын чачырата алған жоқ. Андайлардың сабына зайниддин құрмановты, Айтебай Тағаевты, үч ай өкмөттү жетектеген азим Исабековты қошуға болот Егерді бұлар жорғодой дүбүрт шығара алса эбак топ жарып шығышмақ. иим орынбасары құрсан Асанып асанов қызмат ордына ордуна келгенінде жаңы жылдан соң 8 жылға аяк басат бұл аралықта ал қағылып соғыла бішқансыды өзгөчө парламент жыйынына омбу домбу сүйлөсө да катыша берип иимдин итчилигин жашырып тармактын авирин жаап жүрөт ички иштер системасынын ички эрежелеринде деле ар 4 жылда кадрлар ротацияланып турушу эрежеге ылайык экен а курсан асанов 8 жылдан бери бир креслону жыдытып бүттү иимдин атынан жалал абад облусуна кураторлук кылгандан башка эчтеке чечпеген соң куру дегенде жети дубандын оийип бирине которулуп кетпейби болбодубу эми елеген ордун качанкыга чейин сүрсөтөт социалдык тармактардагы кызуу талкуудан кийин жогорку кеңештин депутаты алиярбек абжалиевдин агасы ыктыярбек абжалиев мегаком ишканасындагы кызматынан кетти ал кызматтан кетүү тууралуу өзү арыз жазганын аталган өкілі өкүлү азаттыкка ырастады кадр тандоо саясаттагы тууганчылык маселеси президент сооронбай жээнбековдун мурдагы жетекчилер менен жолуккан учурунда да көтөрүлдү депутат абжалиевтерге байланышты маселе экс президент алмазбек атамбаев жээнбековдун бийлигин сындаған учурга туура келді. атамбаев азыркы бийликти Бакиевтерден жолуна түштү деп сындаған. бийликтеги таасирдүү адамдардың туугандарынын арығайсы қызматтарға дайындалып жатқаны, азыр айтылып жатқан жоқ. быйыл жазында жогорку кеңештин жыйынында президент сорынбай жээнбеков башкаруу системасы реформага муктаж экенин анын негізге мақсаты тааныш билиш арқылу ишке орношу көрінішін жойу екенін айтқан. ал үй бүлөлүк жол бербей тұрғанын арғандай жолу жолугушууларда қайталап келет эксперттер бұға чейінкі президенттердің үй башқаруға жол бергені негізге чоң қаталарының бірі болғанын белгілеп келешеді. Асқар акаев өлкі башында тұрған ақырқы жылдары анын үй бүлөсүнө таандык объектилердин ұзын тезмесін жариялап, қоғымшылықта анын есепсіз байлығы швейцария миллион миллиондору туралы аңыз кептер тараған. Кейін Мұрдағы президенттің қызы да баласы да бийликке келу үшін депутаттыққа ат салышып ачык эле аралашкан анын бир туғандары баласы жогорку қызматтарға келген Егемендік алғандан бері лексиконуызда пайда болгон «құрылтай» деген сөз бар Құрылтай, құрылтай» деген сөздер шықса еле, эл дүңгіріп бейліктегілер бийликтегилер дирилдеп Анында себебі бары, бұға бар бейлік алмаш олардың бағардығы негізінен ұшыл «құрылтай өткөзі өз» деген менен башталып митингтер менен коштолуп келгені белгілуі эми мына минтип бийлик алмашканына бир жыл толуп толбой кайрадан курултай идеясы жаңырып 24- төртүнчү ноябрда кыргыз драмда кезектеги курултай өткөнү турат бул сапар курултайдын негизги максаты кеңешип кескен бармак оорубайт деген бабалардын сөзүн эске алуу менен эмне болду кайда баратабыз кантип атабыз деген суроолорго чогуу чаран жооп издейли таризинде башталып 36ға чукул парчалар менен коомдук уюмдардын катышуусунда өткөнү турат жалпы жолынан кеңешип пикир алыша турган аянтча керек құрылтай керек деп жыйылып аткандардын баарын эле бир пикирде деп айтуу кыйын айтор санай берсең өзүнчө эле керет. Арғандай кандай аты аталған әменен бул курултай уюштуруучу үші 36 уюм тарабынан каржыланып ар бир тарап 20 миң сомдон чогултуп өткөрүп жатканын айта кетпесек болбоз. Баракеллі девеске арға жоқ. турцияда мұндан ары қарай 65 беш жашка жаранға айына 500 доллар жөлөк пұл берилет ошондой эле медициналык кароодон ақысыз өті алышат дагы өмүр бою мамлекеттин көзөмөлүндө болушат ушундай мыйзамга өлкөнүн ажоосу колун коюп мөөрүн басты Сіздер интернет сайттарына жарияланға маалыматтарга күбө болдуңуздар Еске салсам кетке материалдар жетінші каналдын көз қарашын білдірбейді. студияда шеркул тұрғанбаев болды. саламатта тұрыңыздар.